Сиздин Куранга болгон сүйүүңүз Мекке шаарына алып келиши мүмкүн. Областтык Куран жарышка катышып, башкы байге, умра сапарына сертификат утуп алыңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Жалал Абад областынын тургундарына жагымдуу жарыя: сиздерди 12-апрель күнү Кара Көл шаарында 10 пара билүүчү, 14 жаштан 25 жашка чейин эркектер арасында Куран жазуу аттуу конкурсубузга чакырабыз. Куранды оку, жатта, жашооңду жарык кыл, умра сапарынын жеңүүчүсү бол. جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلاله. Бул жер жүрөктөр тынчтык табуучу жер, дубалар кабыл болуучу жер, тоболор кабыл болуп, күнөөлөр кечирилүүчү жер.